Укпайм мен мындан кийин. Текшерүүлөрдү мына мораторий да жарыяланды. Эгерде кандайдыр мыйзамды бузуп аткан болсоң да, бир жөн. Анан жөн эле барып алып эле мынча бер, тигинче бер дегендер токтолсун. Прокуратура ким? Көзөмөлгө катып алыңыз. Көзөмөлгө катып алыңыз. Мына мен балдарды дагы, биздин балдарды, отуруңуздар. Жөнөтүп турам. Жөнөтүп, кээ бир жерде сурамжылаштырып да турабыз. Дагы бир жолу айталайын, экономикага алардын салымы абдан чоң, алар салык төлөп атышат. Ошол салыктан мына биз жашап атабыз, ошол салыктан мындай курулуштарды жасап атабыз. Эгерде кандайдыр мыйзамды бузуп атса, анда чараларды көрүшүбүз керек. Кыргызстан эми кичинекей эле мамлекет, сөздөр угулат, сөздөр жетет.